Assalamualaikum, hormatlı sulu ayındar, özüm bağlı aparttağan ayındar, oturat devşinemen mırzalar. Men dağı şu 15-16 yıllık tajiribam var, sette jüremin. Elden den soluğun aylay kam görüp, den soluk menen köp kampanyada iştep, dağı deli iştep jatam. Birok uşul kampanyalardan bilim alı oturup, uşul tandoğunu üyrendik de. Uşul Greenleaf'te tandap el katarı hazır menin de. Ошол өзүмдүн командам сонун ийгиликтер менен иштеп жатышат. Ушул жерде азыр отургандардын көбү менин командам да. Кудайга шүгүр. Эми мына бул айымдар баарлы айтсагынып айтат, келип айтат деп бир эки адам мындай жок деп койсо эле капа болбоңуздар. Ар бир адам үй бүлөдөн баштаңыздар. Анткени жок дегенде баарыбызда төрттөн, үчтөн уул, келин, кыз деген бар, үй бүлө бар. Бул үй бүлөлүк бизнес. Ошол балдарыңызга тилиңиз өтүп, ошолорду өзүңүзгө каттап коюп, ушул товарларды иштеткенде товардын сонундугун көрсөтүп койсоңуздар, Кудай кааласа командаңыздар кетет. Бул үй бүлөлүк бизнес. Анан Greenleaf'тен чын продукциясы баарыбыздын чөнтөгүбүзгө туура келет. Аябай азыр дүйнөлүк рынокто эң алдыда баратат. Сонун мүмкүнчүлүктөрү келди, колдон чыгарбайды. Баарыбыз активдүү иштеп, мына команда менен иштеп атабыз. Эч ким жалгыз иштеген жок. Команда менен баарыбыз чоң-чоң ийгиликтерди багындырып, чоң жакшылыктарга жеткирип, Кыргызстаныбыздын өсүп өнүгүшүнө чоң салымыбызды кошойлу. Баарыңыздарга бекем, ден соолук, ийгилик, бакыт, жашоо каалайм.